Кеттиңби? Тут эко чоң этпейлиби? Ана түштү. Микрофондан айттым. Токтоталы, токтоткондон кийин. Мутуй. Токтоткондон кийин. Мутуйдун атын алып келип берип койгулачы. Чабандестер. Мутуйдун атын кимди алып келип берип койгула. Мутуйдун аты кимди алып келип берип койгула. Түшүп кетпесин, а? Жамааттардыкыбы? Отур эме кыймылдап отур. Орун бар азыр. Анан жөлөнүп атабы? Болобу? Болобу же каратайын, жагартайын? Болот а? Бирөө алып келип токтотсун. Бол, алып кетти. Жұрттың сорыны бар. Чабандестер, алыс жакынан келген туугандар, келгиле. Мына журттун соорундарын алып алгыла. Сапаш ака мына жерде күтүп турат, келгиле. Ойноп атат го силкине. Келгиле, журттун соорунун алып алгыла, чабандестер. Алыс жакынан келген туугандар, чалманыкы кеттиби? Чалманын сооруну Табандака алып кетти. Табандакадан көздөп алгыла. Чабандестер, чалманын сооруну Табандакада кетти. Мына соорунду талап атса, келип алгыла. Кийинкилер чачат. Адрес. Калелин. Атыңды айтпа, Калелин. Калелиндики. Калелин кетти, Чалма кетти. Маркыз. Маркыздын сорун бериңиздер, Маркыз. Өкө. Ай бөлөк, Маркыз бөлөк болуп турабы? Бир колхоз да, ооба. Сай менен Маркыз бир эле колхоз. Кетти. Эй, той. Райцентр. Райцентр. Кошулбайт, кошулбайт. Бер, бер, бер кошулбайт. Бер кошулбайт. Райцентр жалпы. Эй, эй. Бөлөш. Райцентр жалпы кетти, Саксанбай дегенде кетти. Райцентр Саксанбайдан аласыңар. Өкө. Отурун эди курова. Ким? Калбатай. Калбатай өмүр дегенде кетти. Калбатай өмүр дегенден күтүп аласыңар. Кара кочкор. Кимде кетти кара кочкор? Я атыңарды айтып койгула, кара кочкор. Жипром кетти. Жипром айтып койсоң атыңы. Азамат деген бала да кетти, Жипром буттар. Журттун сорундары кетти. Болду, Райцентр чыкты. Чалма таздарбы? Араш. Чалма таздар, Араштан күтүп алгыла, чалма таздар. Оны кийин берет экен. Азыр эмне болду? Жакып ака. Азыр. Ким кетти? Адыр. Адыр таздар. Расул деген кетти. Тасма барбы, тасма? Тасмадан келип журттун сорунун алып калгыла. Түзбел. Түзбелден келип журттун сорунун алып алгыла. Тасма, Түзбел келгиле. Каяр кетти? Ташка жол. Оштуктар бекелеште кетти. Оштуктар. Болду, болду, болду. Эч ким нааразы болбойт. Командестер улакты токтотобуз. Токтоткула, чабандестер улакты токтоткула, алып кел. Кимге ашырып берет? Кимге? Кел, ошодон бирөөсүн жанына чыгарышсын. Ана токтотчу. Кочкорулудан бирөөнүн жанына чыгаргыла. Анан токтотулат, анан бата берилет. Тасма барбы? Тасмалык туугандарда тасма. Журтту сонун алып алгыла, тасма. Тасма, тасма. Түзден тасма. Карасуу келип журтту соорунун алып алгыла. Токтоткула, бирөөнү жанына чыгаргыла, чабандестер, болду, токтоткула. Токтоткула, болду. Кет, токтоткула. Болду, тизгиндей эле токтоткула, тизгиндей эле. Тизгиндеп токтоткула, болду. 10 минут, туугандар, жакшы эле чаптыңар, чабандестер, 10 минут болду, улак бүттү. Болду, улак бүттү, 10 минут. 10 минут, улак бүттү. Бүттү, улак болду, токтоткула. Болду, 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 токтот, тизгиндей эле кармак, жылдырбай токтот. Жылдырбай токтот, болду. Болду, 10 минутта бата берилди, болду. Болду, бекелеш жылдырбайсың. Бекелеш жылдырбайсың, болду, бата берилди. Токтоду, болду, улак бүттү. Болду, улак бүттү, туугандар. Ыраазы болгула, болду. Бекелеш болду, токтот. Урматтуу туугандар, мына азыр мына ушу улактын аягына чыгып барабыз. Эми кечке аябай жакшы мааракени өткөрдүңөр. Тынч аман, тынччылыкта болду. Соорундары сайып берди. Баарыңар жакшы ыраазы болгула. Эми мына убакыт жетти. Эми ушуну токтотолу, а, балдар. Келгиле. Ким наразы болсо өзүнө ким наразы болбойбу, биз наразы болуп кетпейбиз. Эй, туугандар, менин туугандарыма бата берип койгула, бир туугандарыма. 10 миң, а, балдар. Мына ушу Сапаштын уулу неме Мытыйдын, биз Мытыйдын эркелетип коебуз да. Ушу Мытыйдын уулу бүгүн өттү. Ушу тилек кылып жүргөн экен, тилеги мына бүгүн кабыл болду. Балдар, ушу балдарга бир ден соолугу үчүн, бала бакырасы үчүн, небере чөбүрөлөр үчүн, ушу тууган уруктар үчүн бир бата кылып коебуз. Эми мынанда тууган уруктар турат. Мырзахматтан тараган Жумали баш болуп, эң ушу атадан калган Жумали. Ушу Мырзахматовдорго, баягы кыздарына, уулдарына, баарына бир бата берет. Анан кийин ушу мынанда спонсор болуп, аябай немени улакты кызыткан, каршаң кылган ушу неберелер неме жээндер экен. Жээндер жакшы болсо, тагасы жакшы болсо, жээндер да. Эми мынанда ушу баары жоогун көтөрүп, ушу улакты кызыткан жээндер, ушу жээндерине бир бата. Эми мынанда Сапарбай деген жээни бар экен. Красноярскийде. Аны мен дагы ушу жакшы тааныйм. Ражапбайдын баласы, ушу чайын да ичип келдим кечээки күндө. Ушу Сапарбайга бир уул перзент берсин. Эми мына талаа түздө жүргөн мынау балдар бар экен, Мырзахматовдордон тараган. Ушу баары ушу эсен аман болсун, аман болсун, ден соолуктары чың болсун. Каерде болосуң, каерде жүрбөсүн, Алла Таалам ушуларды колдоп, ден соолугун берсин, ишин илгери баштырсын, ошо тапкандары өздөрүнө ачып берекелүү болсун, ушундай булактарга тапкандарын насип этсин. Эми мында Мытыйдын достору бар экен. Бул Мытыйдын достору бар экен. Мына жаш эле бала, менин неберем. Ушу достору аябай көп экен. Мына бүгүнкү күнү көрүндү. Аяктан келип атат, бияктан келип атат. Досум, ушу сен улагыңа ушундай соорунуңа сайып кой деп. Ушундай мурап келип атат. Балам, Мытый, ушундай сени кызыл жолу болот дептим, балам. Дайым ушундай кадыр бактын үстүндө, тууган уруктун үстүндө, дос жарыңдын үстүндө кадырлуу, бактылуу болуп, эл журттун аманчылыгын тилеп, ушундай насип кылсын, ушундай насип кылсын, ушундай улак беришти. Эми мында Сапаш. Токтой. Эми Сапаш менен да карыганда мен Сапаш өкүл уулу менен ошонун үстүнөн сүйлөп коеюн. Мында ошо атам кичине неме. Мында Сапаштын дагы мындай кылган эмгеги бар, кадыр баркы бар. Ушундай улакты өткөрүп, балам эле, ботом эле, ушул неме Мытыйдын зоолору көтөрүлсүн, карындаш уруу көбөйсүн, дос жары көбөйсүн деп ушундай канчалык эмгекти жасады. Ушул балага дагы бир омин, а? Ушу байбичеси экөөнө. Омин. Аксакалдан сөзүн кубаттайбыз. Мына алыс жакындан келген туугандар, мына Мытый акамдын досум бар экен. Мына Сапанын баш көргөн баласы Манас, Манастын досторуна чоң рахмат. Алыстан тартып келип, ушул Манастын балдарына Сашка, Элбара, элдин болсун неберелериң. Элдей болуп ушундай өзүн атасын, чоң атасын таанып, ушундай чоң атасындай эл бийлеген элдерден болсун. Кан болсун ушул элдин батасы. Туугандар, жерде ким нааразы болсо келсин, нааразычылык болгону келсин, Сапардан өтөт. Эми биздин ушул Ак-Терек маарасында мына Куйгайда жакшы эле маареке болду. Ушул маареке мындан да доолос көтөрүп, чоң-чоң маарекелер бизде болсун, элде болсун. Жакып. Ассаламу алейкум, ой, урматтуу чабандастар, туугандар. Эсен аман үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Анча мынча туура эмес иш болуп калса, эми кечирип коюңуздар. Үйдөн да таамас дейт кетиңиздер, урматтуу туугандар. Рахмат.